Мына биздин тазалык маданиятыбыз, жол жүрүү маданиятыбыздын өтө жаман абалда экендигибизди билсек болот да. Эми ушул жерге көп деле машина токтобой турган жерлер, ошол жерлер ушунча таштандыга толуп калган да. Ар бир өтүп аткан машинанын терезесинен жок дегенде бирден баклажка ыргып турат экен. Анан ушунча абдан жиркеничтүү, эч кандай бир эстетикалык канааттануу алганга мүмкүн эмес да. Албетте, жаратылыш кооз деп карагылачы, тетиги аймактар ушундай бир суктанасың, бирок эле Жакындасаң. Жакындата келгенде эле көңүл ренжите турган ушундай бир көрүнүштөргө күбө болобуз. Анан биз канткенде туризмди өнүктүрө алабыз? Бизде, демек, тазалык маданиятын жолго салышыбыз керек экен да. Ар кимибиз өзүбүздөн баштообуз кажет деген пикирдебиз. Абайлаңыздар.